Мисалы, эми айтасың да бирөө, эми сабыр кылыңыз десе, анан сен билбейсиң да, сенин башыңа түшкөн жок да деп, андай сөз айтпаш керек. Сен көрөт элем деген андай кереги жок андай сөздөр. Сизге айттыбы, сиз сабыр кылып кое бериңиз. Эң биринчи соккудагы сабыр ошол эске алынат, билип коюңуз. Кийин барып баардыгы эле сабыр кылат, аргасыз эле каяка барасың сабыр кылбай, баары бир сабыр кылат. Бирок эң биринчи сокку, биринчи сыноо келгендеги ошол учурдагы сабыр Алланын алдында эсепке алынат. Ошол учурда сиз Аллага таяныңыз: я Алла, инна лиллах ва инна илайхи рожиун, баарыбыз сага таандыкпыз, баарыбыз сеникибиз, баарыбыз сага кайтуучубуз, каяка барарлы? Алла субханаху ва таала. Демек, сабырдын ушунча чоң даражасы бар, туугандар, жөнөкөй нерсе эмес. Алла айтат: Алла таала сабыр кылуучулар менен бирге дейт көбүнчө. Ошон үчүн карап туруп, туугандар, адам баласына жакшы жаман дайыма ээрчип жүрөт. Өзгөчө айтканда, ырыскы менен ажал боюнча көп эле кам жей бергендин кереги жок. Ырыскы менен ажал бул экөө жакын нерсе, экөө тең жоопкерчиликке алынган нерсе, чечилген нерсе. Сиздин ырыскыңыз да чечилген, ажалыңыз да чечилген. Өтө эле көп буга кайгыргандын, кам жегендин кереги жок, себеби бул чечилинген нерсе. Качанкыга чейин сиздин жашооңуз барбы, ырыскы келе берет, эч кыжалат болбоң, ал келе берет. Ал качан бүттүбү, ырыскы бүттүбү, ажал келет. Алла таала башка эшикти ачат сизге, өзүнүн ырайымдуулук, андан да пайдалуураак эшикти ачат. Бул дүйнөдөн дагы, эгерде сиз ыйман, амали салих менен жашаган болсоңуз, Алла таала мындан дагы пайдалуураак эшикти ачат сизге.